Эртең Англияга анкета толтураарда көпчүлүк кетирген катаны сиз да кетирбеңиз. Биринчиси, көпчүлүк сайтты ачат дагы, кайра анан толтурам деген бойдон бирдемке менен алек болуп, кайра кирсе, сайт жабылып калган болот, достор. Экинчиси, Инстаграмда Мигрант Кейжин баракчасы аркылуу көбү ушундай сыяктуу ссылканы басып киришет. Бул ссылканы басып, силерге пример иретинде көрсөтүп атам сайтты ачып. 17-февраль күнү ушул баракчада, Инстаграмда официальный ХОПСко ссылка ачылат, достор. Ошону басып кирсеңиздер, Инстаграмдын ушундай браузери ачылат. Сиздер сүрөт кайсыл жакта экен деп ушундай свернуть этип чыккан кезде, кайра кирсеңиздер, Инстаграм сбрасывать этип чыгарып салат. Андай болбош үчүн үч точканы басып, «Открыть через Google Chromeду басасыздар. Ушундай Google Chrome аркылуу башталат. Сиздер только толтурганда через Google Chrome аркылуу гана толтуруңуздар. Инстаграм каалаган учурунда жанагындай сиздер свернуть этип, кайра чыгып кирип отурган учурда чыгарып салышы мүмкүн. Үчүнчүсү, достор, бул Gmail почтаңыздарды даярдап, кагазга туура жазып даярдап алыңыздар. Анткени көпчүлүгү бир тамгасынан ашпай кетсе да, логин, пароль келбей калат. Логин, пароль келгенден кийин сиздер кирип, кийинки этаптарын толтурушуңуздар керек ошол убакыттын ичинде. Достор, бизди поддержка иретинде каналга катталып, лайкты басып коюңуздар. 2000 катталуучу чогултсак, буюрса, монетизациябыз ачылат. Баарыңыздарга ийгилик, жакшы тапшырып алыңыздар.